BBC дүрбүсүндө подкаст угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Кыргызстанда экс-президенттер темасы чоң талкуунун чордонунда турган чагы. Элдик курултайдын төрагасы журналист Кадыр Кошалиев Курманбек Бакиевден интервью алып жарыялагандан кийин көп кылмыштар боюнча айыпталып сыртынан соттолгон мурдакы президентти актоо аракети башталдыбы деген нааразы сөздөргө жем таштады. BBC Кадыр Кошалиевдин өзү менен байланышып, бул чугулгандуу интервьюнун максаты эмнеде эле деп сурады. Элдик курултайдын төрагасы башка маалымат каражаттарына маек берүүдөн баш тартып жаткан чакта BBC'ни калыс ишенимдүү аянтча катары эсептеген үчүн маектешүүгө макул экенин баса белгилеп, биздин суроолорго жооп берди. Мен өткөн жылдан бери, май айынан бери улуттук телевиденияда Кыргыз ааламы деген көрсөтүүнү алып барам. Өзүмдүн кесибим журналист. Өткөн жылы мен келишимдик негизде иштеп жүргөм. Былтыркы курултай өтөрдүн алдында эле ушу Кыргыз ааламы көрсөтүүсү аркылуу 5 экс-президентти катары менен интервью форматында чыгаруусун сунду. Ошол мезгилдеги жетекчибиз Кайрат Иманалиевге айткам. Анан ошол учурда Россияга мекендештерибиз мени чакырып калды, баратып маселе коюп, аны президент өзү да билиш керек да мындай чоң иш болгондон кийин деп, мен мамлекеттик катчы Сүйүнбек Сапарбеков аркылуу кат жүзүндө дагы билдирип, анан ошол ишимди баштагам. Албетте, мамлекеттик бийлик тарабынан бул маселе ачык калтырылган. Себеби журналистиканын иши, курултайдын иши эркин, но мыйзам чегинде өзүңүз жооптуусуз деген сөздөн кийин өзүмдүн демилге менен уланттым. Аскар Акаевич менен маек бул февралдын 4-үндө алынган экен. Ошо февраль-мартта эле Аскар Акаевдин интервьюсу кетип, андан кийин 15 апрелде Бакиев менен интервью алынган экен. Катары менен эле ушул улуттук телевидениядан деле бул эфирге берилсе болмок. Албетте бул эми аргумент ушундай болду. Кээ бир маселелер туура эмес кабыл алынып калат коомчулук тарабынан, ошондуктан туура эмес деп эсептейбиз деп. Ошол анан калса ошол учурда КТРКда жетекчи алмашып кетти. Жаңы келген жетекчи Болот Тилебаевич жакшы тилек менен иштеп аткан учурда мен да зыяным тийип калбасын деп алардын аргументин угуп, анан жана Кыргыз ааламы деген КТРКнын шапкасын алып кайра монтаждап эфирге берүүгө мен да макул болгом. Бирок монтаждалган вариантты алдын ала көрүп, анан кийин эфирге бергенге макулдугун берүү талабы бар эле Бакиевден. Анан ошондуктан мен ал монтаждалган вариантты жөнөтүп жибергем. Ошол учурда бул интервьюлар кечигип кеткендиктен Курманбек Бакиев өзүнүн демилгеси менен YouTube каналына чыгып кетти. Өзү катары менен биринчи Акаев кетиш керек эле, анан Бакиев, анан кийин Роза Исаковна, жана башка Атамбаев, Сооронбай Шариповичке чейин келмек да бул ушундай проект болчу. Мен журналист катары туура кылдым деп эсептейм. Ал эми ар бир ошол мурдагы экс жетекчилердин ишинин плюс-минусун анализдеп, тергеп, өкүм чыгаруу бул укук коргоо органдарынын иши. Көп кылмыштар боюнча айыпталып, соттолгон мурдакы президенттен элдик курултайдын төрагасы интервью алып жатканы, элдик курултай институтундагы кошо дискредитация кылды деген дагы сындоомат көп болуп жатпайбы? Курултайдагы бул калыс аянтча. Эч бир тема жабык болбош керек. Мына мен жөнөкөй эле эмес, ошол эле бүгүнкү күндө абый көгүйдө иштеп жүргөн замандаштарымдан кээ бир сын пикирлерди да уктум. Мына 2 күн бийлик шарт түзүп, филармонияга топ каражат кетирип, курултай өттү. Мектеп көпүрөдөн өйдө көтөрүлө алган жоксуңар деген дагы сындарды уктук да. Демек, туура курултай бул тагдыр чечер маселелерди тике карап туруп, ошого карата позициясын бере турган өзүнчө элдик институт. Эмне үчүн жабык болуш керек? Биринчиден, бүгүнкү күндө мына президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров өзүнүн демилгеси менен Дубайда мындай айкөлдүк кыргыз салты менен алардын баарына шарт түзүп, чогултуп, мүмкүнчүлүк түзсө, алар ошону туура пайдалана алган жок. Мен аны ошол суроолорумда да бердим. Ошол жерде баары эл отуруп түз кеңешип биринчи элден кечирим сураш керек эле. Андан кийинки кадамдар анан болмок. Бирок андай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жиберишти. Депутаттар айтып атпайбы? Кошалиевди ал кызматтан алыш керек дегендей. Мен журналист катары
берген суроолорума жооп берем. Ал эми маек берип атканда, маалымат берип аткан, жооп берип аткан адам анын ичинде эмне айтылса, ошол тарап жооп бериш керек. Демек, эгерде Бакиевдин сөзүндө чындыктан тайган маселелер болсо, ал тийиштүү органдар тактасын. Бул интервьюга дагы бир коюлуп аткан чоң доомат эмне үчүн журналист кесиптик этиканы сактап бейтарап болбой Бакиевге жан тартып колдогон позицияда болду деп дагы ысындап жатышпайбы? Мен Аскар Акаевич менен Курманбек Бакиев менен болгон маектин учурунда эл ичинде айтыла жүргөн курч маселелердин суроолорун дээрлик баарын бергенге аракет кылдым. Мисалы, үй бүлөлүк башкаруу, буйрутма өлүмдөр, элдин мүлкүн танап толугуга байланышкан, прихватизацияга байланышкан жана башка маселелердин баардыгы ал менин суроолорумда берилген. Ал эми жооптор ынанарлык болду жокпу, ал башка маселе. Курманбек Бакиевди мен эч качан актоо менин укугумда эмес. Ошол жерде мен үчүн да бир жаңылык болду. Айтып атпайбы? Мага бир да тергөөчү келген жок. Менин адвокатымды сурашкан жок. Өздөрү билип эле соттоп салды сыртынан. Бул эч кандай юридикалык талаптарга жооп бербейт. Мага калыс, адилет, мыйзамдуу сот процесси болсо, уюштуруп берилсе, качсам, качпайм деп атат. Элдин мүлкүн жеп ичкендери, жана башка кемчилдиктери, кылмыштар аныкталган болсо, ошого жараша жазасын алыш керек бардыгы. Мен андай болбош керек деген жокмун да. Бул журналист жана коомдук ишмер элдик курултайдын төрөгасы Кадыр Кошалиев менен маек болду.